Амансыз ба? Эфирде 5-чи дебиш шоу программасы. Аны мен Керим Айдаров алып барам. Биз бүгүн мектепти 12 жыл кылсак кандай болот? Ошонун тегерегинде кеп кылалы деп атабыз. Жаманын да, жакшысын да айтып талдап көрөлү деп атабыз. Бүгүнкү конокторду мен тааныштырбайын, андан кийин кепти баштайбыз. Менин оң жагымда Кыргызбай Дабаев, педагогика илимдеринин доктору. Нурзида Касымова, Билим берүү министрлигинин мектепке чейин жана мектепке даярдоо башкармалыгынын башчысы. Айдар Жоробеков, Кыргыз-Швед мектебинин негиздөөчүсү. Айдай Койчуманова, илимий кызматкер, мугалим. Урматтуу коноктор, кош келипсиздер. Бүгүнкү учурда коомчулукта аябай талкуу болуп атат. Мектеп 12 жыл болсо кандай болот деп. Ушунун күнгө тескерин карап көрөлү деп атабыз да, эмнеге 12 жыл кылабыз? Жөн эле койбойлубу? Балдарды кыйнабай эле койбойлубу деген көп аргументтер менен айткан калк бар да. Негизинен бир топ адам бул негизги бул жүрүлгөгө каршы. Келиңиздер ушул жөнүндө тегерегинде кеп кылып көрөлүчү. Агай, менимче улуу катар сизден баштайлы. Рахмат Айдар. Биринчиден саламатсыңарбы? Керек болсо биз ушул 12 жылга 6 жыл мурун эле өттүк деп ойлойм да мен. Мына өзүм ойлойм да. Эмнесеңер себеби ушул 6 жыл мурун наристе программасы 480 сааттык наристе программасы дошкольное образованияга кирилген. 480 саат. Эми өзүңөр деле көрүп турулар. Демек биз ушу формалдуу реально уже өтүп калдык деген сөз да. Азыр ушул 6 жаштагы келип аткан балдар деле биринчи класска отургузуп, программаны кичине өзгөртүп. Ошону менен эле баягы эле окуп аткан шаар менен эле балдар 17 жашында бүтүп калат. Жок, максаты эмне? Масалан, ушул эмне? Максаты мындай да, Айдар. Максаты бир топ максаттар бар. Плюсу да бар, анан минус жагында кичине айтып кетейин. Ооба. Эми плюс жагы мындай да. Биринчиден министр түрлү эле айтат. Бул биз баягы дүйнөлүк стандарттарга кириш үчүн дүйнөлөргө баягы биздин бүтүрүүчүлөр бүткөндө аттестаты башка жерге башка өлкөлөргө барганда ал таанымал болсун деген сөздөр жана башка сөздөр. Бул деле туура. Бул деле туура. Анан экинчиден мындай да дүйнө жүзүндө ушул 5 жылдык башталыш класс 136 мектеп мамлекетте бар деп атпайбы? Бирок дүйнөдө дагы бир 60 мамлекеттерде 60 болобу ошол ошого жакын мамлекеттер башталыш класс 6 жыл. Ошол эле Японияда башталыш класс 6 жыл. Мына көбүнчө аттуу аштуу мамлекеттерде башталгыч класс 6 жыл. Бизде 5 жыл. Бизде 5 жыл болуп атат. 5 жыл болуп атат. Демек ошо жагын карасак, бул бир жагы. Экинчи жагы мындай да, урматтуу кесиптештер. Азыр заман өзгөрүлдү. Балдар да өзгөрүлдү. Мына азыр келаткан балдардын поколениясына Z поколения уже окуп бүтүп атпайбы? Азыр альфа поколения келатат дейт. Ушул альфа поколения булар кандайдыр ушул азыр мурунку балдардан караганда, мурунку баягы муундарга караганда булар более продвинутые. Буларды 3 жаштан, 2 жаштан сотовый телефонду берип койчу. Ооба. Кармап жата берет. Азыркы балдарга керек болсо баягы оюнчук, союнчуктар деле кереги жок. Демек заман талап азыркы ушул цифровой технологияда балким ушул именно 6 жаштан баштап, 6 жаштан окутуу менин оюмча бул зыян болбойт Кыргызстан үчүн. Плюс болсо болот, бирок зыян болбойт. Бул биринчи жагы. Экинчи жагы, урматтуу кесиптештер, конечно, баардыгы эле жакшы деп атабыз, жакшы баардыгы эле. Бирок азыр анан министрликте айтып атпайбы? Ушул программаны 23-24 окуу жылда киргизебиз деп. Дагы Кудай буйурса 1 жыл бар. Аны даярланып, окуу методикалык китептерди даярлап, программаларды даярлап, стандартты даярлап, биякта эң эле чоң кайсы стандарттар, кайсы эң эле чоң эми өзгөрүлгө дуушар болот? Биринчиден ушул
başlangıç klasının standartları özgürlüğü gövünçü, oşunu gövünçü, o şahtı özgürlüğü tuğra geletti. Hem de senler murun bizde... Başka özgürlüğü oldu, şundayla oku olu. Şundayla oku olu, yok anan başkası men de ayıp bireyim anan geyin. Başlangıç klasında münday olçu da hazır, nariste programasında, 480 saatlik nariste programada, oşul alipe, alipe nokçeli. Anan birinci klaska gelip, dağılı oşul alipe nokçeli. Gördünür mü? Наристеде да окучеле, ошолле математика, элементарный математический счетторду, аны деле наристеде окучеле, аны деле кайталап келип эле баягы биринчи класстарга окуп атпайбы, урматтуу эрдештер. Демек ошон үчүн балдар, баягы наристе программаны бүткөн балдар биринчи класска келгенде аларга кичине кызыгы жок болуп калып атпайбы, субсагырак болуп калып, алар билген эмени кайтеле окутуп атып кайтеле окутуп атып, алардын кызыгы кандай бир азайып калып атат. Ошол себептен мен оюмда ушул 6 жаштан ошол наристени биринчи класс кылып толук кандуу түрдө кичине эле бир анча-мынча эле өзгөрүү кылып туруп эле киргизип туруп эле. Андан ары биринчи ошол подготовительный класс, андан кийин 2-чи, 3-чү, 4-чү, 5-чи класс кылып койсо менин оюмча бул жеңилле нерсе, жеңилле нерсе. Айтыңызчы, министрликтин өкүлүнө суроо берелчи. Максат эмне ушул 12 жылдык болушунун, эгерде 11 жылдык менен 12-синин айырмасы жок болсо, ошол эле 17 жашка чейин окуй турган болсо, эмнеге максат кылып ушуну өзгөртөбүз деп атасыңар? Бул албетте бүгүнкү күндөгү билим берүү тармагындагы жаңылануунун биринчи эле кадамы, бир эле кадамы. Бир нече кадамдар бар болгон болсо, ошонун ичинде биринчи бир эле кадамы ушул 12 жылдык билим берүүгө өтүү. Бул 12 жылдык билим берүүгө өтүүнүн негизги максаты биринчи кезекте мазмунду жакшыртуу, ички структурасын жакшыртуу. Азыр Кыргызбай ага айтып кеткендей, ооба, 480 саатты окуган бала биринчи класска барганда кызыгуусу бир аз тарап кетип атат. Биз ушул мезгилди жана комплекстүү кылып программалар, стандартты өзгөртүп, ичиндеги программасын өзгөртүп, окуу китептерин усулдук колдонуп, бүт баарын ылайыкташтырып, заман талабына ылайыкташтырып келтиришибиз керек. Ал эми ошол жана биринчи башталыш класстагы жумалык жүктөмдөрдү дагы бирдей балдардын жаш курак өзгөчөлүгүнө, психологиялык, физиологиялык, эмоционалдык башка өзгөрүүлөрүнө ылайыктуу келтирип жасашыбыз керек да. Бул учурда биз биринчи, экинчи класста мисалы жеңилдетилген программаларды берип, жеңилдетилген баягы балдар кыйынчылыкка дуушар болбой, анан балдарга баа коюу менен биз алардын деңгээлин кээде жакшы деп көрсөтсөк, кээде баланын баягы бир дагы бала начар болбойт, баардык бала вундеркинд болушу мүмкүн деген теориялар бар да. Аны мугалим ошону же өстүрүп кетиш керек, же ошол жерде жок болуп калат. Ошон үчүн баягы балдарды баалабай туруп, баалоо системасын биринчи, экинчи класста алып коюп, ушундай жеңилдетилген шартта алып барып туруп, бешинчи класска чейин. Андан кийин баалоо болот, э? Үчүнчү класстан баштап анан баалоолорду киргизип кеткен. Анда жана нулевой класс дегени жок болот. Ошондо садик 5 эле жаштан болуп бүтөт экен да, балдар бакчасы 6 жашка чейин балдар кабылданып калат. 6 жашка чыккан балдар мектепке кабылданып калышат. Учурда деле бул система азыр нулевой класс деп баардык республика боюнча 4088 класс мектепте жабдылган да. Ошондо жана бала бакча да жанакы 6 жаштагылар ошондо бошоп калат экен да. Мектепке келет, бала бакча бошоп калат. Мен ошону сизге айтып берем да. Бүгүнкү күндө мектептерде 480 сааттык программа киргенде 4048 класс ачылган мектепте. Ал эмерек жабдуулар менен жабдылган, окуу китептери берилген. Мугалимдер квалификациясын жогорулаткан. Бул уже даяр система да. Ал эми балдар бакчасында 480 сааттык программасын 26000 бала гана окушат. А мектептин базасында 77000 бала окуйт. Ошондо жалпы алганда республика боюнча 102000 тегерегинде бала окуп жатат бүгүнкү күндө 480 сааттык программаны. Жалпы биринчи класска келген балдар 160000 тегерегинде балдар биринчи класска келип жатат. Бул деген ушул биз бүгүнкү күндө биз 102000 бала азыр нулевой классты толук окуп жатышат деген сөз да. Биздин сөз жана биринчи класстан бешинчи класска чейинкиси болду да, ушуну бүтүрүп коелучу. Сиздин оюңуз кандай? 12 жылдык Сөзсүз түрдө муну колдош керек. Бул комплекстүү иш чара болуш керек. Албетте Кыргызбай ага айтып кеткенде, Нурзадай эми айтып кеткенде, бирок ичиндеги дагы чоң көйгөйлүү маселелер көп. Азыр модага айланып кеткен контент, мазмундун тактасын иштеп чыгуу бул
чоң иш, чоң көйгөй. Анткени азыркы убакта карама-каршылыктарды айтып кетти, наристе боюнча даярдайт. Бул балага эң чоң залака тийгизип атабыз азыр эле. Анткени наристени окуп туруп эле кайра эле биринчи классты бала мектепке болгон кызыгуусун жоготуп коюп атат. Кайталап атат да, э? Кайталап атат да, ошон үчүн толугу менен иштеп чыгыш керек. Ал эле эмес, башка класстардын ичиндеги ошол эле математика боюнча окуу куралдарын алсак дагы, бири-бири менен өзгөчө кыргыз мектептеринде бири-бири менен болгон айкалыштыктар жок. Биринчи классты бүтүп туруп эле экинчи класска өткөндө тиги темасы менен бул темасынын ортосунда байланыштар жок. Бул биринчиси. Экинчи сөзсүз керек деген аргументтердин бири, биз аягында барып дүйнөлүк билим берүү мекиндигине интеграция болуп, биздин жарандар тек гана ушул Казакстан менен Россия менен чектелип калбай, азыр башы иштеген билимдүү жаштарыбыз көбү Европага, Америкага аттанышып атат. Тилекке каршы биздин дипломдор ал жакта таанылбайт, өзгөчө Европада таанылбайт. Европада биздин 11 жылдык аттестатыбыз менен барсаңыз, сөзсүз түрдө foundation деп коёт дагы, 1 жылда эрде текке коротосуз. 1 жылды жөн эле окуп туруп даярдык көрөсүз. Анан кийин аны окуп алат. Кесиптик жактан да биздин көп дипломдорубузду тааныбайт. Жогорку окуу жайындагы илим тармагындагы эч таанылбайт да. Ошол жагынан биз толук кандуу дүйнөлүк аренада билим берүү тармагында толук кандуу субъект болор десек, мындай кадамга Казакстан сыяктуу көптөгөн бизден эмес, бизден экономикалык жактан көп деле айырмаланбаган, бизде көп көрсөткүчтөр боюнча артта калып келаткан Таджикстан деле качан эле өткөн буга? Таджикстан биздин алдыда азыр. Бирок ушул мазмун жагынан кыскача айтыңыз, даярбы азыр? Бүгүнкү күндө бул албетте план менен ишке пландуу киргизебиз деп жатабыз. Бүгүнкү күндө жол картасы иштелип чыкты. Бир эле мезгилде мыйзамга өзгөртүүлөр киргизилип жатат. Мыйзам менен катар эле биздин ченемдүү укуктук актылар өзгөртүү киргизилип жатат. Мамлекеттик билим берүү стандарттарына бир мезгилде киргизилет. Окуу китептерине дагы биз жана ачык децентралдаштырып авторлорго типографиялар менен иштешип ушул жакты дагы өнүктүрүп комплекстүү алып кетейин деп жатабыз. Бир эле учурда мугалимдердин квалификациясын ошол мезгилде дароо ушул системага ылайыкташтырып квалификациясын жогорулатып кетели деп комплекстүү баягы дорожный карта деп коебуз, жол картасын түзүп иш башталды бул боюнча. Мен дагы айткым келет, жана 11-чи класстын такыр эле 11-чи класстын минус бул болбойт деген туура эмес. Анткени биз деген бул жерде көбү советский системанын окуп окугансыңар. Советский системанын образованиясы ошол маалда плановый экономика болчу. Ошондуктан советский системанын образованиясы ошо плановый экономика уйкалыштырылганда азыр Советский Союз кетти. Биз өзүбүзгө өзүбүз баш болдук, анан рыночный экономика келди. Рыночный экономикада көп, абдан көп университеттер пайда болду. Абдан көп они начали соревноваться. Бизге ким окуучу көп келет, ага ким окуучу көп келет. 11-класта алар бир окуучуга, мисалы бир местага жогорку окуу жайга 20 окуучуну даярдап жүрчү. Азыр болсо эмнени көрүп атабыз? Биз бир местага бир эле бала бар, то есть конкуренция кетти да. Бул ошо жактан плюсу бар болчу да. Бул жерде деген мен ойлойм, биринчи 12 кадам бул туура, бирок кичине чуть-чуть попозже кылсакпы деп ойлойм да. Анткени биринчи болсо биз деген азыр эки этапта турабыз. Биринчисинде биздеги западный система образованияда эмеспиз же советский системада образованияда эмеспиз да. Вроде ойлойбуз, ооба бакалавр, ооба биз деген эмечи керекпиз деп ойлойбуз дагы, бирок кайра деген система образования у нас советская. Сиз айткандай синхронизация жок. 11-чи класстар мисалы эмне үчүн 11-чи классты бүткөн окуучулар не могут ОРТ-ны нормально сдавать эте алышпайт. Бирок поэтому появляется репетитор, который готовит, да, этих ОРТ. Анткени ошол 11-чи класс менен ошол ОРТН менен университет менен вообще синхронизация жок да. Ошондогу айта кетким келет. Ошондуктан мен ойлойм, 12 жыл кадам бул туура. Мен айтпайм бул туура эмес. Бирок биринчиден мен ойлойм, биздин система реформа образованиянын реформасын өзгөртүп, бул деген биринчи мазмунун өзгөртүш керекпиз, качествосун өзгөртүш керекпиз. Анан качество өзгөрткөндөн анан количественно кетип туруп, анан
мен ойлойм, прогресс болот. Как говорится, кумулятивный этот эффект будет иметь, да? Бир жерде өзгөрүлүш мындай болуп кетчү. Азыр орустардын мектеп системасы кандай? 11-нчи классбы? Орустарды каргандай. Аякта бизде деле ар кандай мектеп бар. Бизде деген международный мектеп бар. Бул Бишкек International School, да? Аякта вообще 13 жыл окушат экен. 13 жыл окуйт. Андан кийин ошо Канадага коллежге окушат, андан кийин бакалавр системасына өтөт. А потом калагысы келсе магистратура окуйт же окубайт. Бизде орустардын мамлекеттик мектебин айтып атам. Мамлекеттик мен аны так айта албайт экенмин, бирок 11 деп ойлойм. 11 деп ойлойм. Биздин бүт эле СНГнин көбү, сиз айтып кеттиңиз, Тажикстанда биринчи жолу угуп атам, чынында айтсам, 11-чи класс деп ойлойт. Бирок биз акырында бар. Эми мындай да туура айтат бул кесиптешим. Ушул башта мына быйыл баштабадык ушул реформаны. Башталыш мына ошол 6 жаштан тартып мектепке окуу башталат, ошол башталат деп атпайбызбы? Бул эмне жагы жакшы болуп атат маган? Биринчиден ушул шарт менен балким биз түп тамырынан ушул мазмун жагын өзгөртүп кетебиз. Эмне десеңер, азыркы мазмун, мектептеки мазмун азыркы стандартка тар, азыркы талапка туура берилбейт. Ошол эле башталыш класстын стандарты туура келбейт. Ошол эле негизги мектептин стандарты туура келбейт. Азыр ошол эле жогорку класстын стандарты туура келбейт. Биздин мына баардыгыңар билесиңер да, азыр дүйнө жүзүндө бүт стандарттарды, программаларды түзгөндө эки багытка багыттайт ошол стандартты. Биринчиден уксаңар керек soft skills дейт, мягкие навыки и hard skills дейт, твёрдые навыки. Ошол бир стандартты ошол биринчи класстан тартып 11-12 класска чейин ошол навыктарды калыптандыруу жагына стандарттуу окуу китептерди ошондой кылып түзсөк, менин оюмча бул кандай бир азыр ушул кандай бир эң сонун бир кырдаалык түзүлүп турат. Мектепти кандай бир өзгөртүү, мазмун жагынан өзгөртүү, технологический жагынан өзгөртүү, баардык жагынан өзгөртүүгө бир кандай бир жакшы кырдаалык. Мен ушул жерден бир нерсе эметсенчи, биздин экономика өзү өп чап болсо, акчабыз жок болсо, айлыкты кыйратып бере албасак, анан кийин мынобу жерге азыр 12 жылды кылганда бир топ акча короогон турат да, кеткен турат. Туурабы? Каяктан табат эле акчаны? А мындай да. Эми биякта көп деле акча талапкы сарпталбайт деп ойлойм. Эмне десеңер, бизде мен жана башына айтып кетпедимби? 480 саат ансыз деле мамлекет жагынан каржыланчу эле. Ошолгон кичине эле жок дегенде балким бир 100 саатка эле ашып кетсе эле деп ойлойм да, мен билбейм. Бул боюнча бул 480 саат бүгүнкү күндө иштеп жатат. Бул мамлекет тарабынан каржыланат. Эгерде биз дагы бул 12 жылдыкка өткөндө 560 саатка көбөйтүшүбүз мүмкүн. Бул деген жумасына 17 сааттык жүктөмдөр болушу мүмкүн. Ошондо 480 менен 560 сааттын аралыгын караңыз, 60-80 саатка эле акча каражаты сарпталышы мүмкүн. Анан ошондой эле ошондой эсептеп чыктыңарбы? Чыктыңарбы? Канча акча сарпталат экен? Эсе азыркы учурда бул баары эсептелип жатат. Бардык финансылык, экономикалык бардык чыгымдар эсептелип жатат. Ошол учурда эле мен дагы айтып кетейин, азыр биринчи баскыч мурда 1-4 класс деп алган болсок, азыр 1-5 класс. Бул негизги баягы билим берүүдөгү негизги элементтерди калыптандыруу менен коштоп барган болсо, экинчи баскыч бул 6-10 класс. Бул мезгилде биз профилине карап, табигый илимий багытта, техникалык багытта, ошондой эле гуманитардык багытта предметтерди ошол багыттарына тиешелүү, мисалы кайсы тармак, кайсы ушул 3 багыттын кайсынысын окуган болсом, ошол жагын тереңдетип окуп, мисалы мен гуманитария тил багытын тереңдетип окусам, мен үчүн берки калган табигый илимий математика жана башкалар азыраак саатты өлчөмдө берилип, ушул тарабынан дагы өзгөрүүлөр кирет. Ошол эле учурда кийинки 11-12-3 баскыч, бул 12-нчи баскычта бир окуучу мектепти бүткөндө даяр 12 жылдык аттестатка ээ болот. Кеминде 2 сертификатка ээ болот. Кандай? Себеби азыр айтып кеттиңиз, сиз эмгек рыногуна азыркы балдар даяр болуш керек деп. Мисалы биздин көпчүлүк окуучуларыбыз мектепти бүтүп эле анан университетке тапшырганы 40%, 50%, 60% тапшырганда да 40% балдарыбыз эч жерде болбой калып калып атат да.
Ошол балдар мисалы жеңил техникал кесипке ээ болуп чыгышат. Бир өзүнчө бир кесипке ээ болуп чыгат да. Мисалы повар болуп чыгышы мүмкүн, электрик болуп чыгышы мүмкүн, сантехник болуп чыгышы мүмкүн. Мектепте жеңил профилдештирилген сабактарды ошол 12 жылдык программа. Демек мына ушул жерге да акча керек. Алып кетишиңиз. Мына жерге ошо. Ошол мектепте ошо жана техникаларды алышында да акча керек. Каяктан табасыңар акча? Бир кошумча ретинде сиз азыр эң негизги вызов деп коюп челлендж дейбиз. Негизги көйгөйдүн биринчи болуп эмне менге барып такалат? Бул албетте каржы маселеси. Каржы маселеси. Инфраструктуралык маселе. Азыркы ушул тапта эле министрликтин алдында 500 мектеп куруу керек. Кеминде 500 мектеп. Азыркы 11 жылдык билим берүү системасы менен. Элестетип көрүңүз, 11-чи класста окугандардын саны эле канча. Ошолор чыкпай, ошонун үстүнө дагы кошулуп атат да. Капиталдык ремонт, текущий ремонт, башка да ремонттор. Бул башка дагы бир чоң маселе. Бул адистер. Союз маалында педагогикалык окуу жайларды бүтүргөндүн 5'ten бирөөсү гана барып мугалим болуп иштечи. Акыркы 3 жылдагы изилдөөнүн натыйжасында 10'dun бири гана мугалим болуп иштеп отурат. Ошо болгондо дагы 10'dun бирөөсү эң жогорку деңгээлдеги эмес. Ошол баягы жакшы бир ишке орношо албай калганы бар, тилинге каршы барып мугалим иштейт да. Бул деген сөз өтө төмөн болуп кетти. Азыр баягы биз мен тез айтып келем ушунучу, баягы бул деген баягы эски мугалимдер менен жаңы мугалимдер. Эски мугалимдер жаңыча өткөзгүсү келбейт, аларды өзгөртө албайсың. Жаңы жаш мугалимдердин баардыгы жөнөкөйлөтүп айтканда калтурчук болуп калган да, анткени кадрлардын тармагында чоң дефицит бар экенин билет. Мен өзүмдүн квалификациямды жогортулуп атпасам деле, мен ансыз деле менде муктаж. Бул мектепте иштесем бар, бул мектеп мени колбуту менен алды. Азыр тоталдык диктант жаздырсак, мен мынакей жеке менчик мектеп, Кыргыз Швед мектебинин директору катары, негиздөөчү катары, мен бүн сизге ответственно айтып кете алам. 90 дээрлик 90% мугалимдер ката менен жазат, татаалдыктан жазса. Ооба. Кечирим сурайм, бирок бул ачуу чындык. Бул демек ошол сабакты жакшы бербегендик, жакшы алмагандык. Бул деген албетте бизде конкуренция болуш керек. Бүгүнкү күндө биз эмгек акыны жогорулатып жатабызбы? Эмгек акы канчалык жогору болсо, ошончолук жана жаштарыбыз апрелдин аягында буйруса алышат. Анан жаштарыбыз азыр мугалимге турмушка чыгам дегендер көбөйө турган болуп калды окшойт. Азыр мындан ары дагы бул биринчи этап болуп жатат. Турмушка алсак деле болот, мугалимдерди алсак деле болот. Андан кийин экинчи этап менен дагы жогорулатсак, биз бир айлык акыны жогорулатууну 80%га бүгүнкү күндө мугалимдерге жогорулаткан болсок, бул биринчиси. Экинчиси, биз аларга квалификациясын жогорулатуу жана аттестациядан мугалим өзүнүн деңгээлин жогорулатуу аттестациядан өтсө, ага мурунку жылдары бир аз өлчөмдө эле акча каражаты колдонуп кызыкчылыгы жок болсо, бүгүнкү күндө экинчи категорияда мугалимге 2000 сом, биринчи категорияда мугалимге 3000 сом, высший категорияда, жогорку категорияда мугалимге 5000 сом өлчөмүндө деп өкмөткө сунуш кирип, алар да колдоп жатышат. Эми ай сайын 5000 сом кошумча квалификациясын жогорулаткан алыш үчүн мугалим албетте изденет. Ал иштейт. Аны көрөбүз. Кечиресиз. Мен айтып кеттиңиз, сиз айта кеттиңиз. Кереги жок предметтер бар деп, э? Ушул жерден уктум да, ал деген сабактар. Мисалы ошол эле университетти алып кетсек, министерство образованиядан квота бар. Инженербисиңби же кыргыз тилчисиңби же педагогсуңбу филологсуңбу физкультураны окуйсуң 2 жыл, то есть кредиттер боюнча 4 кредитпи ушундай да. Анан болсо манасоведениени окуйсуң, анан болсо философияны окуйсуң, инженерная психологияны окуйсуң. Биз ошол бизге керекпи? Мисалы мен Германияда окугам. Германияда биз өзүбүз атайын предметтер бар болчу, керектүү предметтер. Биз ошону окуганбыз. Мен эмнени бул жерде айткым келет? Мен айткым келет, биринчиден кереги жок ошо сабактарды алтыш керек. Анан алгандан кийин ошондо качество башка немени, мисалы математиканы көбөйтүш керек, эгерде ал математик болгусу келсе. Медик болгусу келсе, химия менен биологияны көбөйтүш керек деп айткым келет да. То есть 12 жылга барбай биринчи кереги жок сабактарды алыш керекпиз. Кой турсуң азыр бүт эле да. Баардыгын комплекс түрдө жасап атат. Бул кесиптешибиз айтып атканда баягы элективный система деп коет. Элективдик системаны баягы директтүү даярдаш керек да.
Мисалы үчүн көптө бул билим берүү тармагында эле башталат. Мен ойлойм буну Алмаз Бешенелеш баяга кыскартат деп ойлоп атасыңар да? Жок, кыскартпайт. Өзү директив, мисалы үчүн инженер болом десе, ал физика, ошол табигый сабактарды, ошолордун сабактарын көрөт. Ислам тануу дегенди киргизебиз деп отпайсыңар, а эмнеге? Алачыкча го дейм менчи. Бул дин маданияты, ислам тануу эмес, бул дин маданиятынын тарыхы деген буддизм. Бир эле христиандык. Жок, динди деген элдин баары кийинди түшүнүп алат. Азыр биз диндешип кеттик. Андан көрө улут таанууну киргизип алгылан да. Биз мамлекетке ошол керек болсо. Дагы айткым келет, сиз айта кеттиңиз, жанагы неме жетишпейт деп, школа жетишпейт, бирок вопрос да бул образованиянын чечими кабыл ала, бул деген мэрия, город, бул деген вообще мамлекет кабыл алыш керек. Канча мектеп кылат? Министерство образования только, мне кажется, должен думать. Да, каржыны кабыл алыш керек. Билим болуш керек. То есть билим образование, биз айтабыз, силер мектеп куруш керексиңер, силер ремонт кылыш керексиңер, силер тиги. Алар келип туруп мэрияга керек, бизге мектеп керек, биз кайра анан биз деген уруш алыштайбыз. Мен бир факт айтайын, азыр бүгүнкү күндө биздин мектепке чейинки куракта балдарыбыздын саны 1,118,273 деп Nat.com'дун сайтында, официалдуу сайтында чыгып турат да. 1,200,000 ачкан. 1,118,273. Ошону эми карап көрүңүз. Ошонун ичинде бүгүнкү күндө бизге 200,000 бала детсадка барып атат. А 800-900,000 бала каяка барат? Биз разный, ар түрдүү, вариативдүү, кыска мөөнөттүү жана башка борборлорду ачып эптеп балдарды ахват кылып атабыз да. А билесиздерби, илимий изилдөө Хекман 40 жылдык изилдөөсүндө көрсөткөн эң эрте куракта балдарды өнүктүрсө, биринчи чырпык кезинде өнүктүрсө, түп тамырынан өзгөртсө болот. 3 жашка чейинки балага сиз мисалы сиз орус тилинде сүйлөсөңүз, сиз англис тилинде, сиз кытай тилинде сүйлөсөңүз, мен кыргыз тилинде сүйлөсөм, ошол бала ким менен сүйлөшкөндө мындай дефектиси жок, бардык тилди кабыл алат, бардык киши менен сүйлөшө алат, балдар мындай акылдуу вундеркинд болушат. Биз ошол жөндөмдөрдү калыптандырбай бүгүнкү күндө балдарды үйгө таштап коюп атабыз. Биз биринчи кезекте ушул бала бакчага дагы мүмкүнчүлүктөр түзүп беришибиз керек болуп жатпайбы? Ошону болсо министерство образованияга биздин мэрия жардам бериш керек. Мен ошого мен ушул жерден дагы бир нерсе маселе козгогон келип турат да, жакшы айтып атасыздар, бирок мен кайра эле мен өзүм жан дүйнөмдө көкүрөгүмдө канымда айланып турган бир нерсени айткым келип турат. Кайра ушуну айткым келип турат, анткени мен муну чарчабай айткым келет да. Ошол жаш баланы улуттук баалуулукка да үйрөтүш керек. Биз Кыргызстанда жашап атабыз. Кыргыздын баалуулугун наркын насилин бүгүн мына 30 жылдын ичинде баарын төлөп тепсип жок кылдык. Мамлекет болгондо мамлекет идея же идеология, адам ресурсун өзүбүздүн мамлекет ичиндеги өзүбүз бекемдеп эртеңки күнү ошол продукцияны биз чыгарып беришибиз керек эле да. Бала бакчага, мектепке ушул идеяны киргизесиңерби, киргизбейсиңерби? Албетте киргиз. Бул бүгүнкү күндө билим берүүдө отуруп бизде тарбия берүү деген бир аз артта калып калган. Тарбия калып кетти. Ошо тарбиянын ичинде биз айткан улуттук идеология бүт бар, ошо тарбиянын ичинде камтылат. Анан бүгүнкү күндө мисалы Японияда кичинекей баланы кичинесинде эле мектепке баргыч эле япон кылып тарбиялап коет экен. Абалы, мына ушуну айткым келди эле мен. А биз силер азыр эми маселен 30 жыл макул элем кетиптир, 30 жылдын эч нерсе болбоптур да, бүгүн ошондой кылып силер кичинекей баланы 17 жашка чейин кыргыз кылып туруп көкүрөгүндө кандай айланып, андан кийин бүтүндөй тилдин баарын билгизип туруп дүйнөнү айланып кайрап келип кыргызга кызмат кылдыра аласыңарбы? Ошондой Япондор дал ушундай кылат. Ошондой талапта мисалы бардык деңгээлинен бала бакчанын дагы, мектептин дагы, жогорку окуу жайынын дагы бүткөн учурда кандайдыр бир ошондой талапка жооп берген инсаны жаралсын деп бүгүнкү система түп тамырына өзгөрүү керек. Андай болсо да жакшы болмок. Биринчиден туптура маселени көтөрүп атасың. Биз азыр билим тармагын түп тамырынан философиясын өзгөртүшүбүз керек. Философия, культура образования, философия түп тамырынан. Бүгүнкү күнгө чейин келаткан, мен дайыма айтам, азыркы программалар, азыркы стандарттар, они были составлены для того времени, которого уже нет. Урматтуу гечтер. Да. Аны эми карап турчу. Ким? Мына карап тургулачы, азыр биздин мектепти. Мына 6 жаштан жакшы бу. Жакшы демилге. Бирок эми баягы көгөйлөрдү айтып келгенде, мына ким кесиптешим айта кетпедиби? Эң эле биринчи бу база. Эми базаны карап көрөлүк. Башталгыч кылат. Мына мектептин өзүн эле алып көрөлүчү. Илгерки баягы заводской тип 2-3 этаж баягы заводской, фабричный заводской тип мектептерди курат. Азыр 21-чи кылым болбоду, урматтуу кесиптештер. Архит мектептин архитектурасы өзгөрүш керек да.
Урматты, ошол, ошол үй мектептин босогосунан башталат да. Босогосунан башта, ошо жерге ошол кыргыз улуттук бүт баардыгын ошо жерге киргизип архитектурага. Ошол класстарга баягыдай эле бизде бары кирип звонок менен кирип, звонок менен чыккандай кылбай. Бала сүйүнүп кирип мектепке, сүйүнүп, өз каалоосу менен кирип, ошо жерден ошол мектептен кеткиси келбегенде кылып мектептен ишин ошондой кылыш керек. Ушундай кылыш керек. Азыркы мектепти куруп атканды карап койгон, кандай мектеп куруп атканды. Баягы эле Советтер Союзундагы эле мектеп. Анан экинчи, бул биринчи маселе. Экинчи маселе. Көбүнчө дүйнө жүзүндө башталгыч мектеп өзүнчө турат. Негизги мектеп өзүнчө кетет. Башталгыч мектеп өзүнчө. Андай кылыш үчүн чоң акча керек. Мен туруп атам, билип атам. Бирок башталгыч мектеп менен бу фундамент, бу эң эле негизги пайдубалы, билимдин пайдубалы. Бир моментте бала кылбачы, анан ошол эле оборудование, ошол эле парта, столдор, эмелердин баары да ошол балдарга туура кылып, ошол балдарга карата курулуш керек да. Ошондой өзүнчө башталгыч мектеп өзүнчө болуп, ал жерге эмнесине методикасы да, мугалимдердин жүрүш турушу да, мугалимдердин мээрим эң эле жакшы бүткөн ушул педагогик болом деген көйгөйлө эң эле ошолор биринчи башталгыч мектепте иштеш керек. А бизде кандай? Баягы иши сааты жетпеген эмелерди ай бар башталгыч класста барып сабак берген деп. Анан ушундай эметип атсак кайдан биз анан тарбиячы башталгыч мугалими эң квалификациясы жогорку адистер иштеш керек. Эң эле баягы эң эле жогорку баллы бар мен мугалим болом деген балдар ошол башталгыч класста кайрадан окутуп чыгыш керек. Кайрадан окутуп ошон үчүн анан үчүнчү проблема ошол кантип даярдайбыз шуларды. Азыркы университеттер Ошондой адисте даярланган бир университетти көрөлөт мен биякта. Университетиңиз баягы союзкундай эле отурат. Ошондой илгерки илгерки 30 жыл өтүп нече жыл болду? Илгерки стандарт менен эле илгерки менен эле ошону менен даярлап комплекстүү программанын ичинде профессиональный образованияны да түп тамырынан өзгөртүш керек. Кандай айтыңызчы? Азыркы ушул комплекстүү биз карап жаткан жана башында айтып кеттим 12 жылдык билим берүү бул бир эле тармагы, бир эле бутагы деп. Ошонун ичинде кесиптик билим берүү, жогорку окуу жайларына даярдоо, педагогдорду даярдоо дагы бул өзүнчө ушул мазмуну жагынан, квалификациясын жогорулатуу жагынан бүт тарабынан комплекстүү иш чаралар планы кабыл алынган учурда. Азыр мисалы гуманитардык багыттагы окуган сабак берген базалык университеттер мисалы 6 семестр менен негизги өзүнүн ишин 5 жыл 4 жыл окутпай ишин 3 семестр 6 семестр менен 3 жылдын ичинде жыйынтыктаса болот деген баягы чечимдерди өзгөртүшүбүз керек болуп жатат бүгүнкү күндө. Мен жана бир нерсе айткым келип турат, тилекти айтып алайынчы. Кесиптик жана окуу жайлар барго өзүнчө мурда агенттик эле да, азыр силерге карап калды. Анда алар эмне иш кылат анда? Силер 12 жыл кылып анан ошол жерден бир кесиптик чыгарасыңар. Кесиптик билим берүү тармагы дагы аябай өнүгүш керек бүгүнкү күндө. Бул азыркы эмгек рыногунда кесиптик билим берүү тармагы мисалы сыртка чыкканда баардык эле жарандарыбыз муктаж болуп жатат да анан келгенде эле биз азыр кесиптик билим берүү тармагы бизге өткөндөн кийин алардын ишин бир сыйра карап чыктык, анализдедик, имараттары колдонулбай жаткан имараттарын карап чыктык, баарын карап чыгып жарактуу форматка өткөрүүгө аракет кылып жатабыз да. Кайталанып калбайбы? Кайталанып калбайт. 12 жылда силер бул жерден кесип чыгарат экенсиңер, бир кесиптин ээси кылып чыгарат экенсиңер, 2-3 баягы сертификат берип. А тигилдегилер эле ошол эле сварщик, ошол эле актоочу болуп чыгып атат. Ошол кесиптик лицейлерин биз көбүнчө дагы УПК катарында жана өндүрүштүк комплекстер катарында окуу өндүрүштүк комплекс катарында пайдаланууга аракет кылып жатабыз. Ал жерде окуу менен катар эле балдар практикалык түрдө иш жүргүзүп, иш алып барып ушул мектепте окуган мезгилинде эле ушундай өндүрүштү ишке ашырыла турган ошол кесиптик лицейлер бир эле мезгилде жана иш берүүчүнүн талабына жооп берип ошол иш берүүчүлөр менен дагы кызматташкан форматка өтүү пландары күтүлүп жатат. Бүгүн Бишкекте эле айталычы, Бишкекте ошто мектепте бир кечээ бир депутат айтты го 180 орундуу мектепте 1200 бала окуйт экен деп жатат да. Анан ушундай быкшып отурган жерден анан кантип реформаны жүргүзө аласыңар? Бул албетте Бишкек шаарында бул көйгөй жаралат, Ош шаарында көйгөй, шаар баягы шаар жеринде көйгөй жаралат. Бул жерлерге биз гибриддик форматты сунуштаган жатабыз.
Эгер де жана биринчи классты окуп жаткан балдар, балдар бакчасында дагы ошол Бишкекте мисалы азыр дароо өтүп кеткенге бул системага даяр эмес. Ушундай гибриддик форматты калктын саны көп, мектеп такыр жетишпеген жерлерге сунуштаган турабыз. Анан ал эми айыл жерлеринде түштөн мурун окуп туруп, түштөн кийин бош турган мектептерибиз деле бар. Эксмен менен окуган мектептерибиз бар. Бая класстарды бөлүштүрүү жетише турган көпчүлүк мектептерибизде жетишет. Бир саясат айткым келип турат ага. Биз калайбыз, калбайбыз, баарыбыр Россияны карап отура беребиз го. Россия эмне десе, хоп, майлы деп ошентип айтканда ошондойбуз да. Анан азыр 11 жылдык мектеп Россияда болгон болсо, биз аларды карабай туруп, европалык стандартка деп 12 жылга кетип калсак, эртең Россия тизгинибизди мамлекет тартып койбойбу? Токто деп койбойбу? Жок, андай болбойт. Десе, азыр 21-чи кылым, азыр заман өзгөрүлдү, эл өзгөрүлдү, интернет болуп калды, талап өзгөрүлүп калды. Илгери балким бир 10-15-20 жыл мурун балким ошонтуп айтып кысып кысымга алса болмок эле, азыр эл өзгөрүлдү. Заман баардыгы өзгөрүлдү. Демек азыр ошондой эмете албайт. Анан жана айтпадым, бизде саясат бар, бар, калайбыз, калайбыз Россияга башчы. Саясат, конечно, бар. Бирок ал көп деле мындай баягы саясатка тийген бир кандай бир эмеге таасир эткен эме жок, э? Эме жок го ошол эмеге. Мен бир нерсени айтып кетким келип турат. Баягы 10-11 класстардын 12 класстарды кандай кылыш керек деп. Мен өзүмчө стандарт түзгөм мектеп үчүн. Жаңгы муундагы стандартты. Бирок министрлик кабыл албай койгон. Айткан болчу, сенин стандартың дагы эрте деп. Эрте деп. Мына кезеги келди. Ошондо эле ошол мен стандартта, мен ошондо ошол стандартта 20 саатка чейин башталгыч класс болчу. Негизги мектепте 24 сааттан ашпачы эле жумасына, жогорку окуу жайларында жогорку класстарда 26 сааттан ашпачы эле. Аны ошол жогорку класстарда айтып атпайсыңарбы? Кошумча каражат керек деп. Жок, кошумча каражат кереги жок бак профилде. Мен ошондо эки профилге бөлгөм. Предметно ориентированный и профессионально ориентированный. Профессионально ориентированный мектеп эмелерди ошол стандартта. Лицейлер бар го? Лицей, профессионально. Бир ошол лицейди ресурсный центр кылып, ошол лицейге бир 7-8 мектепти байлап коюп атам. Канча? Түшүнүп атасыңарбы? То есть лицей становится ресурсным центром. Анан азыр билесиңер, лицейде көп деле наполняемость жок көбүнчө. Көбүнчө лицейлердин базасы ошол бойдон эле көп да эми ошон үчүн ошол лицейлерди ресурсный центр кылып, алардын ошол эле финансирование менен, ошонун финансирование менен эле балдар 2 күн, 3 күн мектепте окуса или түшкө чейин мектепте окуса 2-3 саат, андан кийин 3-4 саат барып лицейде кесип алып толук кандуу электрик, толук кандуу автослесарь, толук кандуу повар болуп чыккандай биз программаны түзгөнбүз. Мен ошончо айтпайм, ошондо жана лицей менен кайталанып калбай деп атпаймын мен ошону. Каражат боюнча эстегенде айтып кетейин. Каражат табуу боюнча бизде бүгүнкү саатта 1024 саат жумалык жүктөм баягы 1024 саат максималдуу эми Кыргызстанда көп болуп атпайбы, башка өлкөлөргө салыштырмалуу. Ошол сааттарды да кыскартып барып 850 сааттан ашпаган сабак берилсин, анан окуучулардын убактысы көбүнчө билим берүүгө кетип, анан бош убактысы өзүн өзү өнүктүргөнгө бош убактысы калсын, кружокторго барсын деп ошол шартка өтөйүн деп атпайбызбы? Ошондо бул кыскартылган сабактардын көлөмү кайра берки мазмунга жасалган багытка, мисалы табигый болсо тилдер, гуманитардык багыт болсо тилдерге бөлүнгөн сааттарга ошол жактын акчалары сарпталат да. Кечирес, айта кетейинби, биринчиден жана сиз улуттук теманы айтып кетпедиңизби? Патриотизм менен национализмде аябай тонкая грань турат да, ошону мен ойлойм путать этпеш керек депчи. То есть мектепте туура ошого кадам бериш керек. Экинчиден мен ойлойм 12 классты киргизгенден мурун биз деген мугалимден башташ керекпиз деп сиз айта кеттиңиз. Эмне үчүн? Ушул жерде айтып кетилди да мугалимдерге абдан айла жогунан барышат депчи. Мен мугалимдерди жаман деп айтпайм. Анан азыр кой туруңуз, мен азыр айтып бүтөйүн. Анан
Аларды биз деген мугалимдин статусун көтөрүш керекпиз. Биринчи 12-чи 12 жылга чейин биз мугалимдин статусун биринчиден көтөрүш керекпиз. Анткени ошол эле математиканы, ошол эле табияттануну, ошол эле улуттануну мугалим берет. Анан айыл жерге жана батке нош деп айтып кеттик да, ал жерде атене башкача ойлонот экенде алар балдарына кедегилер бар, образование берем деп. Бирок кедегилер айтат, сен деген батырак 11-чи классты бүт дагы кет Россияга, ошоктан мага акча төлө, мен деген үй салып алайын деп. Эгерде биз азыр 12-чи мектеп деп ачабыз десек, ал жерде деген силер менен аябай кагулашуу болот. Сиз ошолорду дагы түшүнө кетиш керексиз да. Анан ал жерге биз условия түзүп бериш керекпиз. Жанагы Теодор Драйзерде айтып кетет да, что поднять всю экономику, да, они начали именно вот средний слойдон башталганда, то есть ошолорго образование бере баштаган, ошолорду көтөрө баштаган. Сиз айтканда биз бир эле мугалимдердин квалификациясын жогорулатып, 80 миң мугалимдин квалификациясын жогорулаткыча бир 5 жыл убактыбыз кетет. Анан барып китебиз жасагыча дагы 10 жыл убакыт кетет. Анан окуучуларыбыз даярдап 30 жыл убакыт жөнөлөт. Жок, жок, жок. Азыр биз ошону барыбыз комплексине кетиш керек. Жок, мен чыккан жоксуз. Туура. Комплексине алып кетиш керек. Үчүн ушул ар тараптан кадамдар жасалып атат. Бирок элдердин көргөн жагы эле бир эле жагы болуп калып атат да. Бул бир эле жагы эмес, бир нече жак менен комплекстүү алып барылып жатат деп ойлойм да. Мен кече соцсетке ушул тема боюнча ушундай тема кылсак болот деп жарыялап койсом, 90% эл мага жазгандын. Бул 12 жылдыкка каршы болду да. Эми эл мени эсептешибиз керек деп ойлойм. Эмнеге каршы болгонун өздөрүнүн аргументтери менен дагы берди. Мен азыр бир ката кетирип алыптын, ошол элдерден мен кечирим сурагым келип турат. Жалаң бир көз караштагы 12 жылдыкка макул болгон кишилерди чакырып алыптын да. Кийинкисин андай кылып башкысым керек экен, мынча каршыларды да чакырышы керек. Бирок тилекке каршы каршыларды чакырсам келбей койду да көбү. Ошон үчүн мен дагы айтып коеюн, эмнеге 12 жыл? Мен элдин сөзүн айтам да. Бирөө айтат, 10 жыл менен деле биз укмуштай окуганбыз, 10 жыл менен деле космонавттар чыккан, 10 жыл менен академиктер чыккан деп айтып келатышат да. Бир чети туура эле. Маселен, биз деле мектепте 10 жыл окуп, бирок эркек балдар айдоочу көлүн алып, кыздар тикмечилик же болсо кол өнөрчүлүктү илгери ошентип чыгышкан да. Сөзсүз түрдө 12 жыл болду, анан ушундай эме кылыш керек. Эле балдардын жашы өзгөрүп кеткен жок. Балдар 18ге чыкканда мектепти бүтүп калган жери жок да. Балдар 6 жаштан баштап 5-чи класска барганга чейин 10 жаш болот. Кайра ошентип 16-17 жашта кайра эле мектепти бүтүп жатат балдар. Азыркы эле ситуацияда балдар мектепти возраст эчтеке чечпейт да. Бул жерде азыр 17 жашта бүтөт, 12 жыл болсо да 17 жашта бүтөт да. Азыр деле бул системага өткөндө деле 17 жашта бала мектепти бүтөт. Биз ошону түшүнүшүбүз керек. Ошондой эле жана мектепти бүткөн бала жана искусствонун бир түрүн өздөштүргөн, кыска жана сертификаттарга, курстарга өткөн сертификаты менен дароо мектепти бүткөн, 12 жылдык мектеп бүткөндөн кийин мектепке барбай жеңил кесипти өздөштүрүп кетем деген болсо, дароо эле эмгек рыногуна түшүп иштеп кете ала турган баланы тарбиялап. Мен дагы бир сөз суроосун айтып коеюнчу. Булар Европадан акча алып алып, анан Европанын ырын ырдап атышат. Ошон үчүн 32 миллион доллар евро деп 12 жылдык кылып атышат деген. Бул 32 миллион евро биринчиден ушуну дагы айтып коюшубуз керек. Бул финансы министрлигине келип түшөт. Бул билим берүү тармагынын бюджетин каржылоого. Мисалы, бүгүнкү күндө биз мугалимдердин эмгек акысын жогорулаттык. Мүмкүн эмгек акысын каржылоого коротулат да. Ошол бюджет анан 5% ушундай өлчөмдө эле ушул мазмунун жакшыртууга жумшалат. Балким мындай кылган жокпу? Саясат деген бар да. Ушу мына сага 32 миллионду берип атам, бирок 12 жыл кылып биздин ырдырдайсың деп кулакка шыбырап коюшу эле мүмкүн да министрдин деп билип туруп. Эми бул финансы министрлигине келген акча кантип билим берүү министрлигин башкарып калсын? Айтым келет, сиз айтып атасыз, академик чыкты, тигинтип чыкты. Мисалы, Советский Союзда бүтүп айфон чыктыбы? Бизде жок, чыккан жок. Россияда чыккан жок. Тесла чыктыбы? Жок, чыккан жок. Анда это уже нам бизге айтыш керек, нам надо что-то менять да. Анан жанагы 12 жылдык мен как бы каршы эмесмин, бирок мен ойлойм, ошол сиз айтып кеткендей биз деген биринчи кадам жана комплексный болуш керек деп ойлойм да. Бирок 12 жылдыкка чейин политиканы киргизбей, чисто раз уж бизге ошончо акча берип аткандан кийин надо что-то менять, значит. Туура түшүнүңүздөр, бул 12 жылдык багыттап келген акча эмес. Карангайлы акында ар кандай айтып бериши мүмкүн, бирок техникалык консультациялык жардамдарга сөзсүз керек болот.
Анан бая ансыз деле космос кошкабыз дегил бул. Дагы бир жолу бирде кесиптештер айтып кетти. Мурдакы кесиптерге, мурдакы билим берүү системасы өтө туура дал келчү. Бул индустриалдык эпоханын талабы ошондой болчу. Башында 10 жылдык болгон, 11 жылдык болгон. Бир айта кетчү нерсе, космоско учканда деле, атомный бомбаны жаратууда деле Курчатовтагы, Королёвтагы 12 жылдык гимназия, лицейлерде окуп келгенди, императорский, ошолордон билим берүүнү башташкан болгон. Азыр айтчу нерсе, мисалы мындай отпайбы? 12 жылың болса деле, 11 жылың болса деле, 10 жылың болса деле, баягы эле сабакты берет экенбиз да. Базалык мазмурун өзгөртөбүз. Макул 12 жыл кылалык, 13 жыл кылып коёлук, 15 жыл кылып коёлук. Эмне өзгөрөт деп атам да мен. Ошол эң эле негизги, мен жашына башына айтып кетпедимби? Эң эле негизги мы сейчас должны изменить философию образования, подход к самому к образованию. Азыр бизде да мындай, бизде образованияда баягы илгерки эле социализм. Ошол эле социализмдин Муалимдин өзү ролу өзгөрүп атат да, муалим мурда бир эле маалыматтын булагы муалим болчу бир эле. Бардык балдар карап отурчу муалимдин оозун. Мугалимге да азыр ошондой ыңгайлуу да азыр дагы. Мен айткан деле айтып берип коймага болду деп. Компетенттүү, башы иштеген балаз мугалимди илгерки заман же илгерки боюнча даярдалган мугалимди карап күлкүсү келип отурат. Анткени керек болсо ушул теманы бала мугалимге караганда 30 жылдык тажрыйбасы бар мугалимге караганда жакшы биле алат. Google'дан карап, ачык источниктерден карап жакшы биле алат. Ошон үчүн мугалимдин ролу өзгөрүш керек да, булактан бул жөн эле азыр модератор болуш керек. Баланы үндөп бүт мотивацияны түзүп, бала өзү аябай үйрөнүп кетет. Бала субъектность болуш керек да баланын өзүндөчү. Мен жана Айдайдын бир сөзүн эстеп атам да, шаршенчесинен дагы бир кайталагым келип турат да ушул жөндөчү. Улутчулдук, анан патриоттуулук деп атпайбызбы? Биз мазмунду өзгөртүшүбүз керек да. Айфон чыгара албай атпайбызбы деп атпайбы? Айланган айфондон мурда сен мамлекетиңди бекемдеп ал да, адам ресурсун, улуттук баалуукту бекемдеп алышыбыз керек деп атам. Ооба, совет союзун азыркысында айтып атам да. Биз биринчи жана сиз айткан япондордой бала бакчадан мектеп бүткөнгө чейин япон болуп чыгат да. Андан кийин бүтүндөй ошол мезгилде бүтүндөй тилдин баарын үйрөнөт дагы, бүт дүйнөнү кыдырып келип кайра келип японго келип ошол жерге кызмат кылат дагы, японду өнүп туруп атат. Ошондой система чыгарылган. Ошондой системаны биз кылышыбыз керек да. Мазмунду өзгөрткөндө мына биз негизги маселе ушунда турат. Биз мамлекетти бекем сактап калышыбыз керек. Туктур айтасың, эмне десең Айдар, ошол эле Япония деп атпайсың? Японияда өзүнүн бир философиясы бар. Кокоро деген. Уксаңар керек. Эң эле ошол кокоронун негизинде эмне турат? Биринчи өлкөнү, өз тилин, өзү эмесин биринчи орунда турат. Болуш керек. Билим 8-би, 9-чу орунда турат. Ана агай, кокоро деген бир философия бар да, ошол красной нитью проходит через все стандарты и программы. Ошону бизде ошондой идеология жок болуп атпайбы? Жок болуп атпайбы. Ошон үчүн ошол түзүп мындай берип атса, тиякта тиякта отургандар кечирги жакшылап берип атпайбы? Азыр жаңы кабыл албай атпайбы? Кабыл албай атпайбы ушуларды айтып аткан жөн. Келип туруп эле каржы маселеси да такалат. Мындан бери 10 жыл мурда мамлекет кызматта иштеп жүргөндө бүт мурдакы ошол кездеги министр Садыков жана Намадалы Аскар Чуктаевич, Каныбек Осмоналиев баардыгыбыз бир катышып, ошондо мен айттым элем, кайсыл билим берүү жаатында реформа жөнүндө сөз болушу мүмкүн эгерде күндөн күнгө билим берүү министри каржы министрлигинде жүрөт. Кантип акчаны ал сууруп чыксам деп. Бир эле министрликти, бир эле билим берүү тармагын оңдоп кетиш бул реалдуу эмес. Ал ондон үчүн бүтүндөй экономикалык базабыз күчтүү болуш керек да, ошондон баштап болуш керек. Ооба. А жанагыл бая кайтып келиш керек деп. Эгерде балдар кызыктар болсо, бала чакта эле ошондой. Биз деле 21-нчи кылымдын кадрлары деп аракет кылдык. Эптеген, септеген бир университеттерге жөнөтүп, бала чакта акчаны да катуу жумшашты. Бирок ошолор дагы барып кайтып келбей жатышты. Ошондон кийин Назарбаевдин кылган чечими ушул болду. Ушунча акча коротуп атпайбыз. Анализдеп, сарасеп салып отуруп, Назарбаев университетин курду дагы. Ошол жерге эң
топ эң күчтүү профессор мугалимдерди алып келип туруп ошол жерде окутту. Окуу айрыга окутуу окутуучу болуп иштеш дагы кыйын айрыга профессор болуп. Айлар менен айткым келип атат. Ошол ушул жерден билим алган бала Кыргызстандан билим алган кыргыздын жараны ал өзүнүн мамлекет үчүн жанын күйүп бере турган болуш керек деп атам. Бүгүн бизде чет өлкөнүн идеологиясын идеясын бүтүндөй алып келип көкүрөбүзгө кадап салышты. Арабтардыкын, орустардыкын, башкалардыкын. А биз өзүбүз жалаякта жайылып жатып калдык, эч нерсе болбой. Өзүбүзгө күйбөй отуруп калдык. Мен айтып атам, ошондой билим деген эмне? Билим бул мамлекеттүүлүктүн негизги локомотиви болуш керек. Мына ушунда көкүрөккө коя турган идея болчу. Университеттин киребешинде бул эми ар кимге таандыктап жүрүшөт бул сөздү. Эгерде улутту жок кылам десең, бомба таштаптын кереги жок. Билим берүү жагын эле начарлатып кой болду. Ошол эле. Биздин мамлекеттин азыркы саясаты, мисалы, президентибиз баш болуп ушул билим берүүгө абдан көңүл бурганы бул бүгүнкү күндөгү бизге айрык маянаны мугалим менен дарыгерлерден көтөргөндө бул чоң нерсе. Бул жака умтула баштайт. Мисалы үчүн мен мамлекеттик эмес мектеп катары мен буга чейин биз буга чейин дагы анткени туура күчтүү тажрыйбалуу мугалимдерди алып чыгыш үчүн аларды кызыктырышым керек. Мугалимдердин айлык майнасын көтөрдү, ошо барганга азыр аракет. Жанды албастайт, туурабы? Далбас уруп ошо барганга аракет кылат. Бирок буга чейин да айтылып келген мындай туура тек гана ушул педагогика менен алектене тургандагы бизге жогорку окуу жай керек. Бизде анткени араб аябаң деле, приалың деле, БГУң деле баардыгы чыгыштануу, батыштануу, экономика, юристтер даярдап алышты биздикилерчи. Актуалдуу эмес. Азыр барып кирсең, мисалы үчүн биздин мектепте грант берип, магистранттарга грант беребиз, эгерде ошого татыктуу болсо. Бирок ошого татыктуулар жок. Жүздөгөн, миңдеген балдарды карайсың, деңгээл жок да тилекке каршы. Ошону азыр актуалдаштырышыбыз керек да бул проблеманы, бул педагогикалык багытты кесипти. Эң жакшы бал менен тапшырып, педагогикалык багытта окуган студенттерге биринчи курста 1000 сом, экинчи курста 2000 сом, үчүнчү курста 3000 сом, төртүнчү курста 4000 сом деп мамлекет тарабынан ушундай колдоп беребиз деген гарантиялуу мындай сунуштар ишке ашып баштады азыркы учурда. Ошол эле мезгилде биздин мына Садыр Нургожоевич урматтуу президентибиз колдоп ушул тармакты өнүктүргүлө, биз биринчи кезекте билим берүүнү өзгөртүп, толуктап, жаңылап, жакшырталы деп туруп абдан көңүл буруп жатат. Бизде бүгүнкү күндө ушул кумтор кенинен түшкөн пайыздын дагы кирешесинен билим берүү тармагына атайын фонд ачып, ошол жака дагы салым кошуп, ушул билим берүүнү көтөрөлү деген саясаты бул эң туура саясат болуп эсептелет. Маселен, дагы Айдардын сөзүнө мен бир эсиме келе түштү да. Японияда мамлекетти өнүктүрүш үчүн мугалимдин кадыр баркы императордун кадыр баркындай болуш керек деген саясатты жүргүзүшкөн. Бүгүнкү Японияны карагыла. Туурабы? Биз дагы мугалимдин кадыр баркы президенттигиндей болуп, жана сиз айткандай мен мугалимге тием, мугалимди алам деп калса, атасынан көрө кандай гана жакшы болмок да. Мен деле эртең, анда мен деле эртең мугалим болот элем да. Мына көрдүңүзбү? Карап баратабыз. Ошондой болуш керек. Мындай да, бизде андай закон чыккан да. Бирок иштебей калган да. Билесиңер, баягы Раматылык Жангороз Канеметович депутат болуп турганда статусу чыч эле деген аябай жакшы закон кабыл алынган. Бирок ал ишке ашпай калды. Ошол эле законду азыр жандандырып, ошону финансы баягы айтып атпайсың, финансовый наполнение кылып койсо эле, менин оюмча көп маселелер, азыркы туруп аткан маселелер чечилмек эле. Эми сыйрактан чаппай тогузан президент өзү айткандай карт бланшты берсе министр жакшы да, азыр жаш, ичтен да сырттан окуп келген да министрибиз бар. Ушундай масштабтуу реформага өзү негизи чыгынып ушуга барыш өзү чоң эрдик. Анткени мугалимдер эскиче иштеп көнүп калган. Бирөө да өзүнүн комфорт зонасынан чыккысы келбейт азыркы мугалимдер. Жаңы технологиялар иштеген ал кыйын. Тилекке каршы азыр директорлордун баардыгы көпчүлүгү каршы чыгат. Тилекке каршы мугалимдер да каршы. Мугалимдер да мектепке каршы. Анткени мугалимдер өздөрүнүн ишке болгон талаптарын, методикасын өзгөртүш керек болот. Ага даяр эмес. Жок, экинчи жагы бар да. Бүгүн мугалимдер баланы окуткандан аябай кыйналышат. Эми балдар мугалимдерге баш ийбейт. Туурабы? Кээ бир кече бир мугалим айтат, айланайын эгер 12 жылдык кылса дейт, ошо мектепте эле кыздар эрге тийип кетип калбайбы дейт деген көз карашты айтып атат да. Эми ушундай бир
жаман жактарды да көрсөткөн балдар бар экен да. Биз бүгүн бала тарбиялуу болуш үчүн биз үй бүлөдөн башташыбыз керек. Ата-энени тарбиялашыбыз керек жок. Биз коомду тарбиялашыбыз керек. Дал ушул коомду тарбиялаш үчүн өзү ар бир өзүбүздөн. Мына жанакы идеология же идея деген маселе ошол жерде жатат. Анчинде болсун бардыгы мугалимдерде деле эмес, бир эле статистиканы келтирип кетейин. Мугалимдердин көбүндө жана кесиптик кыйналып калуусу бар да, профессиональный выгорание деп коет. Элестетиңиз, азыр киреше жагын көбөйтөм деп мугалимдер бир эмес эки класстык жетекчиликти алып алган. Бир класста 40 окуучу бар. Эки класс дегенде бул 80. Бир эле математика боюнча дептерди текшергенге күнүмдүк. Мындай эле тез эле текшерип коюп 5 мүнөт кетет. 200 мүнөт бир классына кетет. Экинчи классына 200 мүнөт кетет. Анткени тилдерди да текшериш керек, кыргыз, орус тилин. 400 мүнөт 6-7 саатты эч ким коротпойт. Бул деген сөз түздөн-түз алып келет, сапатсыз текшерүүлүк алып келет да. Ооба, тапшырманы берип коюш оңой эле, ыргытып-ыргытып, бирок обратный связь да керек да, аны текшерип чыгыш керек. Каталардын үстүндө иштөө керек. Ошон үчүн мугалимдердин санын, сапатын өтө жогорулатыш керек. Анан ушул бир толугу менен ушу ишти аягына чыгарарына мен президент өзү колдоо берсе экен деп турам да. Мындай чыгынып иштеген министрлер аз эле болгон да. Бул биринчи жолу угуп атам мен, чындасачы мындайды. Дал бүгүн 60% ашык эл мугалимдер дагы эл дагы каршы буга. Демек ошолорго дагы түшүндүрүү иштерин жасаш керек. Эгер чындап эле неме кылган болсок туурабы? Негизги максат мен мындай эле түшүнүп калдым да. 12 жылды кылсак бүт дүйнөгө окууга чыкканга болот, мүмкүнчүлүк болот экен деген маселе. Анан өмүр бою эле грузовик айдап крышаларды жаап жүрө бербейт да кыргыздар Америкага барып. Алар деле окуусу келет. Америкада өздөрү байкуштар берки чоң жүк машиналарын айдайт, бирок балдарын ошолор аябай ынтызар кыялдан жүрөт ошол жерде вуздар окутсам депчи. Маселе айтып ошол жерде турат да. Биз бүгүн миллиондогон мигранттарды бир өлкөгө айдап ошол өлкөгө көз каранды болуп коркуп отурабыз да. Ал эмне десе макул депчи. Эгерде биз эволюциялык жол менен ошол мигранттарды Европага айдаган болсок, бүгүн бизде бир топ өзгөрүү болот болчу. Буга демек билим керек. Туурабы? Мына ушул саясат деген бул мындай да, арканды тетияка ташташ керек. 30 жылдык, 40 жылдык, 100 жылдык идеологиялык саясат болуш керек. Идеологиялык саясат демекчиңиз, кичине кошуп коюңуз, кесиптештер уруксат берсе. Бизде ата-энелер келет, кыргыз тилин өнүктүрбөйлү. Эмнеге кыргыз тили начар сабак берет? Ой, терисинен чыгып кетсе дагы, өзүнүн боюнан өйдө секирсе дагы кыргыз тили мугалими. Үйдө өзүңөр орусча сүйлөшүп атсаңар, бул биринчиси. Актуализация жок, мода жок. Мода жок. Кажет жок болот баягы кыргызча сүйлөгөн. Кайп жок болот. Кыргыз тили азыр биздин кыргыз балдары үчүн титулдук, улуттун өкүлдөрү, Бишкекте окуган баягы билимдүү балы. Чет элдик тилдерге караганда кыйын болуп калды азыр. Көбү англис тилин билет, кыргыз тилин билбей. Ошондо трагедиялык ситуацияга азыр биз мына ушуну айта албай атабыз да. Ушуда биз Кыргызстанда жашасак, биздин жерибиз, элибиз Кыргызстан болсо, мамлекет ушул жерде тамак аш ичип атсак, суу ичип атсак, анан кийин биз өзүбүздүн улутту сүйбөгөнбүз. Жакшы болчу. Колдоо берди, Кыргызстан тарыхында болгон эмес. Быйыл өткөзгөн министрлик менен биргеликте өткөзгөн математика боюнча олимпиадасы уккан. 23 000 катышты. 23 000 киши катышты. Мындай Россиясында болобу, Казакстанда болобу болгон эмес. Бирок региондордон да утуп атат балдар. Мурда жалаң гана 61 түрк лицейлери болсо, Ак Талаадан утушту. Түптөн кыздар, уул кыздар утуп атат. Бирок ошонун ичинден дээрлик көпчүлүгү орус тили менен окуган мектептер. Кыргыз мектебиндеги усул куралдардагы биздин алешемдик окуу куралдары. Ошону айта кетейинчи. Начарырак да. Мен айткым келет. А бул мен ойлойм силердин именно эркектин, кыргыздын эркегинин поддержкасы керек деп ойлойм да. Эмне үчүн? Анткени биз айылдарда ким мугалим болуп иштейт? Эркекти көрдүңүз беле мугалим? Бар, бирок аз. В основном кыргыздын аялы иштейт. Кыргыздын аялынын ага эмнеси бар? Куда тосмою бар, кайын журту бар, балдарды бакмай бар. А биздин эркектер болсо эмне деп азыр койтурмуз айтат. Сен аялсың да сен кыл. Понимаете, бул деген эгерде эркектин аял мугалим болсо, мен ойлойм, ошол эркек үйдү жумушундагы алып кеткенге аял кишиге абдан поддержка бериш керек. Анткени биринчи класстагы бала
ан ошол эжеден зависит этет. Ал ошол математиканы сүйүп калабы же сүйүп калбайбы. Анан ал келет чарчайт, тягын жуйт, баягын жуйт, баласы ооруйт, кайненеси башын ортат, анан күйөөсү башын ортат келет анан. Анан эмне деп үйрөтөт? Аны эчтеке деп үйрөтөт. Азыр соцсетте жүрөт го. Мен аялым кир жууп деп эле коркпой туруп, мантыкта отуруп алдым деген. Бирок биздин менталитет азыр аял башкарып атат азыр. Бизде патриархат, аны биз баарыбыз билебиз, бизде патриархат агай. Канчалык сиз айтпаңыз? Туура айтып, гендердик теңчиликте азыр тескерисин чогулуп калды. Аялдар Россияда жүрөт дагы, эркектер үйдө отуруп калды. Урматты коноктор, келип бергениңиздер үчүн чоң рахмат. Эми күлгөн да жакшы. Бирок негизинде биз бир топ жакшы көйгөйлөрдү айттык деп ойлойм. Американын бир президенти айткан экен, мен ар дайым кайталап келем, бир сөздү мен 15 жыл кайталагам өлкөм өнүгүш үчүн деп айткан экен да. Ошол сыяктуу биз дагы, мен дагы бир сөздү өмүр бою кайталаганга даярмын, анткени менин өлкөм дүңгүрөп өсүш үчүн. Кийинкиде көрүшкөнчө аман болуңуздар.